Halkka көрсөтүлгөн мамлекеттик кызматтардын натыйжалуулугун жогорулатуу, ошондой эле министрликтин ишмердигинин эң жогорку деңгээлдеги ачыктыгын камсыз кылуу, коррупциялык көрүнүштөрдү жокко чыгаруу максатында санариптештирүү иштерин мындан ары дагы күчөтүшүбүз керек. Сөзсүз түрдө бул биздин жумуштар улантылат. Айыл жергесинде мамлекет тарабынан жардамга муктаж, ошол эле учурда эмгек потенциалы бар үй бүлөлөргө социалдык келишим аркылуу жардам көрсөтүлөт. Буюрса биз социалдык келишимди 2024 жылы дагы улантабыз. Ал максатта биз 20 000 үй бүлөгө 100 000 сомдон кайтарымсыз беребиз каражатты. Ошол эле учурда аз камсыздуулук боюнча үй бүлөгө көмөк жөлөк пулунун дагы даректүүлүгү күчөтүлөт. Министрликтин иши эмгек, калкты иш менен камсыз кылуу жана активдүү иш чараларды өнүктүрүүгө багытталган. Ал эми миграция тармагы боюнча чет жакта жүргөн жарандардын укуктарын коргоо системасын жакшыртууга багытталган жумуштар андан ары дагы күчөтүлөт.